Парламент кыргыз-өзбек чекара маселесин жабык карай турган болду. Жогорку кеңеш 4 июндагы жалпы сессиясында кыргыз-өзбек чекара маселеси боюнча биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Бороновдун маалыматын угууга киришти. Бороновдун жыйынды жабык өткөрүү тууралуу сунушу колдоо тапты. 31 майдагы кыргыз-өзбек чекарасындагы чатактын чоо жайын тууралуу өкмөттүн маалыматын угууну буга чейин депутаттар сунуш кылышкан. 2 июнда эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитети да кыргыз-өзбек чекарасындагы абалды жабык караган. 31 майда Кадамжайдын Чечме айылы менен Өзбекстандын Сок районунун Чашма айылынын ортосунда булак талаштан катуу чыр чыккан. Чатактан Кыргызстан тараптан 25 адам түрдүү жараат алган, 2 адамдын абалы оор. Өзбекстан 187 жараны жарадар болгонун кабарлады. 2 июнга караган түндү Баткен районунун Тажикстан менен чектешкен Эски Таш аймагында аңчылык куралдан атылган октон кыргызстандык жараан жарадар болгону расмий маалымдалган. Тажикстандын чек ара кызматы бул окуя тууралуу комментарий бере элек. Кыргыз-тажик чек арасында карапайым тургундар арасында оокатуу соңку 2 айда 2-жолу катталды.